Салам достор, сиздер менен кайрадан жолукканыма абдан кубанычтамын. Бул видеодо биз Canva деген инструменттин жардамы менен презентация жасоону үйрөнөбүз. Canva бул графикалык дизайн үчүн бекер онлайн инструмент болуп эсептелет. Азыр биз Google'да ачып алабыз. Бул жерге Canva деп жазабыз. Бул биринчи шилтеме бизге керек. Бул шилтемеге басып, Canva'ны ачып алабыз. Canva менен колдонууну башташ үчүн биз анын ичине кирип алышыбыз керек. Ал үчүн бул Войти баскычын басабыз. Canva бизге 3 жолду сунуштайт. Биринчи бул Google аккаунтту колдонуп ичине кирүү, экинчи Facebook аккаунтту колдонуп ичине кирүү жана үчүнчү бул электрондук почтанын жардамы менен ичине кирүү. Мен Google аккаунтту колдонуп ичине кирип көрөмүн. Ал үчүн Войти баскычын басамын. Google аккаунтумду тандап аламын жана Canva'нын ичине киремин. Canva ачылды. Бул жерде көптөгөн инструменттер жана мүмкүнчүлүктөр бар. Мисалы үчүн сиз Instagram үчүн постерлерди жасасаңыз болот, же болбосо YouTube үчүн видео жасасаңыз болот. Ал эми бизди бүгүн презентация кызыктырып жатат, ошон үчүн биз презентация бөлүгүнө келебиз. Бул баскычка басабыз. Бул жерде да бизге Canva презентациянын бир нече түрлөрүн сунуштайт. Мисалы үчүн телефон үчүн презентация же үн менен коштолгон презентация. Биз болсо стандарттык презентацияны тандап алабыз. Бул биринчи түрүн. Буга басамын. Презентация ачылды. Бул жерде бир слайд ачылып турат. Ал эми бул сол бөлүктө бизде инструменттер жайгашкан. Азыр биздин презентацияда эч нерсе жок болгондуктан бул жерде бир гана фон алмаштыруу үчүн инструмент жеткиликтүү болуп турат. Эгерде биз презентацияга башка элементтерди, текст, фигураларды кошсок, анда бул жерде башка инструменттер дагы пайда болот. Азыр биз презентациябыздын фонун алмаштырып көрөлү. Ал үчүн бул баскычка басабыз. Бул жерден каалаган түстү тандап алсак болот, же болбосо бул баскычтын жардамы менен бир түстү тандап алсак болот. Ал үчүн мисал үчүн бул жерде жайгашкан тоголокту мышканын жардамы менен жылдырып, андан кийин бул жердеги тоголокту жаккан бир түскө алып келип кое беремин. Биздин фондун түсү алмашып калды. Экинчи слайдты кошуш үчүн бул баскычка басабыз. Экинчи слайд дагы ушундай эле фон менен кошулду. Бул жерге келип, еще деген баскычка бассак, бизде тизме ачылат. Бул жерден фон керек. Бизге азырынча фонго басып аламын. Бул бөлүктө биздин слайд үчүн түстөн сырткары башка фондор да жайгашкан. Аларды да колдонсок болот. Мисал үчүн бирөөнү алып колдонуп көрөлү. Экинчи слайдка башка фон берсек болот, мисал үчүн. Дагы бир слайд кошуп, бул слайдка үчүнчү фонду берип коелу. Слайдтын үстүнө эмне кошсок болот? Албетте, текст кошсок болот. Ал бул жерде текст бөлүгүндө жайгашкан. Бул жерде тексттин түрлөрүн сунуштайт Canva. Мисал үчүн азыр заголовок кошолу. Ал үчүн мен бул заголовокко басамын. Бул жерде пайда болду. Өзүмдүн текстимди жазып аламын. Мисал үчүн биздин презентация. PowerPoint'тегидей эле буну биз жогору, ылдый жылдырып алсак болот. Ошондой эле текстибиздин түсүн өзгөртсөк болот. Ал үчүн бул баскычка басып, бул жерден жаккан бир түстү тандап алсак болот. PowerPoint же Word'тагыдай эле инструменттер бар. Текст үчүн бул жерде ошондой эле эффект кошсок болот текстибизге. Ал үчүн эффект баскычын басып, мисал үчүн бул эффектти алалы. Бунун жардамы менен текстибизди бир аз көтөрүп алсак болот, мисал үчүн. Жана PowerPoint'тегидей эле анимация берсек болот. Бул анимацияны берели. Кайрадан текст бөлүгүнө келемин. Ошондой эле бул асты жагында абдан кооз болгон тексттин түрлөрү бар. Аларды да тандап алып колдонсок болот.
Canva'da бекер жана бекер эмес аккаунттар бар. Ошондуктан бул жердеги кээ бир элементтерди бекер аккаунт аркылуу колдонууга болбойт. Алардын астында тажынын сүрөтү бар. Бул элементти колдонуш үчүн акча төлөш керек дегенди билдирет. Биз азыр бекер элементтерди алып эле колдонобуз. Мисал үчүн бул текстти алалы. Текст пайда болду. Буну биз жылдырсак болот. Размерин чоңойтсок болот. Жана түсүн өзгөртсөк болот, мисал үчүн. Ал эми астындагы тексттерди башка түс кылып коелу. Тексттен сырткары слайдка элементтерди да кошсок болот. Элемент деген эмне? Бул ар түрдүү болгон фигуралар же сүрөттөр. Элемент бөлүгүнө келебиз. Бул жерде элементтер категорияга бөлүнгөн. Мисалы, графика, таблица деген ар бир категориянын ичинде элементтердин тизмеси бар. Мисалы үчүн бул жерден графика деген категорияга кирели, бир графиканы алып колдонуп көрөлү. Мисалы, буну алалы. Буну жылдырсак болот, чоңойтсок болот. Ошондой эле биз слайдыбызга бул жерден видеону кошсок болот. Бул жерден бир видеону тандап алып, видеону кошсок болот. Бунун размерин да кичирейтсек болот, жылдырсак болот. Ошондой эле бул жерде воспроизвести деген бөлүк бар. Бул жерге кирип, повтор видео дегенди өгүзүп койсок, биздин видео токтобостон жаңыдан башталып иштей берет. Кийинки бөлүк загрузки деген бөлүк. Бул жерге биз өзүбүздүн компьютерибиздеги сүрөттү же видеону жүктөп алып, презентациябыз үчүн колдонсок болот. Ал үчүн загрузить медиа деген баскычка басып, бул жерден бир сүрөттү тандап алып, бул жерге жүктөлдү. Бул сүрөттү презентацияга колдонсок болот. Ошондой эле элементтеги дагы бир кызыктуу фигураны көрсөткүм келип турат. Бул жерден биз мисалы үчүн бир сүрөт үчүн бир рамканы тандап алсак болот. Буну тандап алып, андан кийин загрузкага келип, мисалы, буну рамканын ичине салып койсок болот. Бул еще деген бөлүктө абдан пайдалуу инструменттер бар. Мисалы үчүн диаграмма деген инструмент. Бул жерден биз диаграмманы колдонсок болот. Мисалы үчүн буну алалы. Бунун размерин бир аз кичирейтип, ортого жылдырып алсам болот. Бул жердеги маалыматтарды өзгөртүп, сиз диаграмманы колдонсоңуз болот. Дагы бир нерсе, бул жерде Google карта бар. Эгерде сиз Колизей жөнүндө презентация кылып атсаңыз, анда сиз бул картаны колдонсоңуз болот. Картада Колизей көрсөтүлгөн. Ар бир элементке анимация кошуп койсоңуз болот. Жана шаблон деген бөлүк. Бул шаблон деген бөлүктө даяр презентациялар бар. Бирөөсүн алып колдонуп көрөлү. Буну тандап алдым. Применить деген баскычын басамын. Canva'дагы шаблондор абдан кооз жасалган. Шрифттер, сүрөттөр, түстөр бири-бирине жарашыктуу абдан. Бул жерден сиз тексттерди өзгөртсөңүз болот. Мисалы үчүн. Ошондой эле түстү өзгөртсөңүз болот. Кааласаңыз сүрөттөрдү дагы өзгөртсөңүз болот. Кааласаңыз өзүңүз сүрөт жүктөп алып, өзүңүздүн сүрөтүңүздү койсоңуз болот. Же болбосо бул элементтин ичиндеги сүрөттөрдү колдонсоңуз болот. Мисалы үчүн бул сүрөттү колдонуп көрөлү. Ал үчүн бул кыздын ордуна, ал үчүн мен бул элементти бөлүп аламын. Бул жерге келип, бул удалить баскычын бассам өчөт. Андан кийин анын ордуна бул сүрөттү коюп койсом болот. Фонду алмаштырсаңыз болот, кааласаңыз. Эгерде сиз ушундай болгон слайдты дагы бир жолу койгуңуз келсе, анда слайдка келип, мышканын оң баскычын басып, дублировать одну страницу деген баскычка бассаңыз, ушундай болгон экинчи слайд пайда болот. Бул жерден башка нерселерди өзгөртүп иштете берсеңиз болот.
Слайдыңыз даяр болгондон кийин бул презентация баскычына басып, презентацияны баштасаңыз болот. Бул жерде презентациянын түрлөрү бар. Стандарттык түр бул сиз презентацияны өзүңүз жылдырасыз. Ал эми автовоспроизведенияны койсоңуз, анда презентацияңыз автоматтык түрдө жылып турат. Ошондой эле презентацияңызды жаздырып алсаңыз болот. Бизде стандарт калсын, андан кийин презентация баскычын басып коесуз. Презентация башталды. Клавиатурадагы оң жакты караган жебенин жардамы менен жылдырсам болот. Же болбосо пробел баскычын басып жылдырсак болот. Артка чыгыш үчүн бул баскычка басамын. Кайрадан артка келди. Ошондой эле биз презентацияны өзүбүзгө жүктөп алсак болот. Ал үчүн поделиться деген баскычка басып, скачать деген баскычты басабыз. Бул жерден кандай түрдө көчүрүп алыш керек, ошону тандап алсак болот. PDF файлында, сүрөт же болбосо видео түрүндө көчүрүп алсак болот. Бүгүн биз Canva'нын эң негизги жана көп колдонулуучу инструменттери менен тааныштык. Сиздерди өз алдынча отуруп бардык элементтерди, фондорду, шаблондорду текшерип көрүңүздөр деп сунуштаймын. Бул видеодо биз менен болгонуңуз үчүн чоң рахмат. Кийинки видеодон көрүшкөнчө жакшы калыңыздар.